15-чи июлдан 31-чи августка чейин Бишкек балыкчы жүргүнчүлөрдү ташуучу поезд күн сайын каттай баштайт. Поезд Бишкек 2 станциясына таңкы саат 7:40 чыгып, балыкчы станциясына саат 11:46 жетет. Балыкчыдан кечкисин саат 6:12 жөнөп, Бишкектеги станцияда түнкү 10-дон 18 мүнөт өткөндө келет. Поездин курамында панорамалык терезелер, кондиционер, жумшак отуруучтар, диван жана кошумча буфет бар, 3 ыңгайлуу вагон бар. Балалар стандарттык вагондордо 5 жашка чейинки балдарга өзүнчө орун ээлебесе акысыз. 10 жашка чейинки балдарга 73 сом, ал эми жогорку окуяктагы жүргүнчүлөргө 150 сом. Ал эми люкс вагондорго 5 жашка чейинки балдарга акысыз, 10 жашка чейинки балдарга 250 сом, ал эми чоңдорго 500 сом. Ал эми VIP вагондордо 5 жашка чейинки балдарга акысыз, 10 жашка чейинки балдарга 400, ал эми чоңдорго 800 сом. Билеттерди сатып алууда жүргүнчүлөрдүн өздүгүн тастыктоочу документтерин гана көрсөтүү керек.